Ассаламу алейкум, сүйүктүү көрүүчүлөр, Фрунзе ТВ каналында чоң суроо долбоору дагы эфирде. Жана бүгүн өзгөчө теманы таптык. Тактап айтканда, күз келип тойлор жанданып баштады. Анын менен биргеликте кудалашуу, кудалашуу менен биргеликте калың бермей дагы. Ошол калың берүү темасында бүгүн кеп курабыз. Жана жигиттер азыркы учурда же болбосо канча калың берген же болочокто канча калың берген атышат. Жана эң башкысы кыздар кандай калың алгысы келет, ошонун баарын сурап билебиз. Эң башкысы бүгүн ар тараптуу ойлорду угабыз, ошол ойлорго албетте макул болсоңуздар болот жана макул эмессиз болсоңуздар да болот. Эң башкысы критика болсо конструктивдүү болсун. Бир гана суранычыбыз, анан экинчи суранычыбыз каналга сөз катталып коюңуздар да биз баштадык. Бойдоксуңарбы? Ооба. Качан үйлөнөйүн деп атасыңар? Буюрса, бир жыл, эки жыл бар го дейм. Эрте го үйлөнгөнгө. Мында суроо болот да, кызга канча калың бериш керек деген оюңча? По идее. По идее. Ар кайсы эме минимум эмне болот да эми кыздын өзүнө жараша. Ошондо кандай тата кайран алсаң кымбатыраакпы? Тамаша. Эме минимум бир 50-100 деп эле ошондой го. 100 потолок. Потолок болуп. Сенин оюңчачы? Ар кайсы областтык ар башка да. Мисалы. Эми бирөөнүкү 100 дейт, бирөөнүкү 200 дейт. Талас жакка айтып атасың. Талас жакка. Же ар кандай да. А таластык кыздардын калың эмне үчүн кымбат деп ойлойсуң? Таластык кыздарбы? Ошону билбейт экен. Билбейт экен аны. Жок, эмнеге ушундай стереотип бар? Таластык кыздардын калыңы кымбат деп. Билбейм, таластык кыздар негизи калыңды 100 000 кем сурап айткан го. Особенный айлар го дейм. Сен 50 же 100 бересиң, сенчи? 150 или 200 болот го дейм. Сен эмне байрактын баласысың? Жок. Эле жигит. Жөнөкөйлөбү? Чоң рахмат, буюрса үйлөнгөндө чакырып коелу. Ассаламу алейкум. Бул жакта өзүңөр байкагандай чоң жигит ийне менен кудук казып атыптыр. Тактап айтканда билим алып аткан экен. Эмне китеп окуп атасың? Пайгамбарыбыздын өмүр баяны. Эң сонун, эң сонун. Азаматсың, анда сага дагы бир өзгөчө суроо берели. Мындай динге аябай жакын жигит окшойсуң. Жакынбыз, кудай буюрса кирип жатабыз да. Бойдоксуз. Бойдоксуз. Бизде мындай суроо болот эле, бул буюрса болочокто үйлөнсөң канча калың бересиң деген. Ошо калың маселеси боюнча. Калың маселеси боюнча эми азыр биздики боюнча билбейм, 50 000 болот го. 50 000 жетет дейсиңби? 50 000 анан кылгы буйруктап коет атабыз. То есть акчалай, аны менен биргеликте жандык менен дагы. Бирок сен мисалы дин жактан сабатың өрчүгөн болсо, анда билесиң да, калыңдан сыскары дагы эми калың бул бизнес ал. Шарият боюнча кыздын өзүнө дагы макыр бериш керек. Ал нерсе, сүйүктүң сураган нерсени алып бергенге кудурет күч жетеби? Жетет. Ошондо 50 000 плюс бир семиз жирный жылкы деп коелу, э? Все, приблизительно базар баасы менен где то 120 000 тегерей берет экенсиң, э? Чоң рахмат, макул. Ошол эле кыздардан да сурап көрөлү бул жерде. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Небольшой вопрос. Жооп бере аласызбы? Сиз бойдоксуз или башкачасыңар? Бойдокмун. Кыздарга негизи канча калың берилиш керек, жана өзүңүз приблизительно канча калың берсе деген ойдо болосуз? Билбейм эми ал канча калың берет. Жок, өзүңүз талап коесузбу эми мисалы мынча деп? Талап койбойм. Ата энеңиз эми мисалы коюшу мүмкүн? Ата энелер сүйлөшөт да. Жок, эми ата эне бул эми биздин салт боюнча. Негизи кыз киши дагы өзүнүкүн сураса болот, билесизби? Акысы эми шарият болот эми, анан моунча талап, моунча беришиң керек деген талап кое албайм го. Эгер мен аны сиз нике кыйып атканда киргенде сурайт да сөзсүз түрдө, эмне талап кылдыңыз деп. Аны дагы нике кыйып атканда келишип туруп бекитип кетиш керек. Талаптар деп айтасызбы? Талаптар ошол талап дегенде кызга да берилчү өзүнүн калыңы бар шарыятта. Калыңды сурап атпайсызбы сиз? Жок, калың бул эми салт катары ата энеге берилип атат, эне сүтү деген сыяктуу болупчу. Ал эми жаңы эле бул жакта мен жигит менен сүйлөшө келдик эле, ошо динге бир аз жакыныраак экен. Биз дагы мына ошол боюнча кызыктуу болуп атат. Кыз киши жигитке турмушка чыгаардан мурда өзү бир талап койсо болот. Мен мындай нерсени каалайм, кааласа мүлк, кааласа акчалай, кааласа буюм менен иши кыл, ушундай нерсе алып бер же ушундай нерсе бер деп. Бул сиздин толук кандуу акыңыз. Каалаган нерсени сурайт, сурасаңыз болот, ошого эмне сурамак элеңиз күйөөңүздөн? Ата энеге эмес, өзүңүз үчүн. Жакшы жасашсак болду деп айтам ошолдо. Айланайын, атыңыз ким? Шайыргүл. Шайыргүл, чоң рахмат жообуңуз үчүн.
Жакшы жакшы. Номериңизди айтып коюңузчу. Балдар жалпы баштайт же жигитиңиз барбы? Жигитим бар. А, болду, болду, болду. Тийишме жакшы. Жигит красавчикмы? Сонуңузду тапсын. Ассалому алейкум. Бир суроо берсек болобу? Я. Кыз жигитсиңерби же мындай эле? Я. Друзья. Друзья, да? Сразу оптом бир суроо берип көрөйүн. Бойдоксузбу? Мындай суроо болот. Буюрса үйлөнгөндө аялыңызга канча калың бересиз? Биринчи үйлөнүп эле анан көрөбүз. Мындай жакшы тилек жарымыбыз деп коет да. Ошон үчүн кыз качып кетет атпайбы? Ниет кылып койсоз. Буюрса монча берип койсом жакшы болот го деген ниетиңиз канча болот? Буюрса кыздын сурагына жараша. Мен миллион десечи? Беребиз. Миллион бересизби? Эки миллион десечи? Ойлонуп турчу. Жок, сиздин оюңуз боюнча эми албетте сураган дейт, бирок Кыргызстан боюнча бир определенный стандарттар бар экен да. Ошол стандарттарга кандай карайсыз? Анан сиздин оюңуз боюнча көпчүлүгү мисалы 100-150 чейин берет экен. Ошол туурабы же кичине кошуп коюп деле берсе болобу? Баа. Эми ар кимдин өзүнө жараша болот. Ар ким ар кыз ар кандай сурайт болуш керек, калыңда ата энеси. Мондай да азыр кыздын эле бир немесин берет да кызга. Кыздын эмнеси деп койчу эле? Кыздын өзүнүкү? Бир кызга берет, анан калганын ар ким өзүнүн шартына жараша сыйлоо кылат. Ушундай эле. Акчалай алганда приблизительно мына мынчадан мынчага чейин болсо туура эле болот деген ой жок? Ар кандай эле ойлойт, бирок эми адамдын жашоо жөндөмүнө карап. А ошол нерсени талап кылбай койсо болот деген ой барбы? Талап кылбай койсо эле болот, эки жаш бактылуу болуп кетсе болду да. Биздин түшүнүгү азыр ушундай, мурун башкача болчу. Бойдоксуңарбы? Ооба. Экөөңөр тең. Жок, бойдоксуз. Бул үйлөнгөн? Үйлөнгөнсө. Үйлөнгөндө аялыңыз үчүн канча калың бердиңиз? Калың азыр бир элекпиз. Кийин расчетпойсуңбу? Кредитке жазып коебуз э, мындай рассрочкада туруп. А сиз буюрса канча берейин деген оюңуз бар? Билбейм эми, көрөсүз да ошондо. Эми өзүңүз деле ойлоп койсоңуз болот да, мисалы приблизительно үйлөнсөм монча талап кылса керек. Ал эменен да. Ар бир эменен. Ар бир кайсыл жактан болсо ошондон зависит этет да. Таласпы, көлбү же нары. А эмнеге ошо таластык кыздардын калыңы кымбат дейилген стереотип болуп калган? Билбейм, таластыктар башынан кичине көбүрөөк коюп алганго өздөрүнө. Ставкасынчы. Көлдүктөр ойлонбой алганбы нарындыктарчы. Эми приблизительно мен мончадан мончага чейин деп расчет алып атам деп болсо да хотя бы айтып койчу бир сумманы угалы. Суммабы? Жүздөн өйдө деп койчу пока мынча. Көрүп калса дагы кичине сиздики деле приблизительно ушундай расчетпу? Биздики эле ошондой. Рассрочка канча жыл болду? Жарым жыл болуп калды. Мүмкүн рассрочка экен, жакшы экен. Макул, чоң рахмат. Сизге да чоң рахмат. Кызга канча калың бериш керек деген? Ага мен жооп бере албайм. Бул энесин эле берет го деп койду. Мен да жооп бере албайм. Кичинекей го эле. Жок эми ар бир адамдын өзүнүн жеке ою бар да анан буга чейин. Ар бир тармакта ар кандай аймактарда анан билбейм өзүм. Даже бул жакта өскөнмүн. Сиз кайсы жактансыз? Мен Жалааттан. Жооо, жердеш экенбиз. Жалаатта канча болот кыздын калыгы? Сурабаган экен. Муну 100 миңден айтылыш керек. 100 миңден айт, э? Ну я не знаю. Ну приблизительные стандарты же есть? Ну 100, в принципе. 100 хватает, да? 100? В Талассе, ну говорят, что дорого. А вы откуда? Я с Беловодска. С Беловодска? А в Беловодске какие-то стандарты есть? Ну там, не знаю, какие-то стандарты вроде... там особых стандартов нету. 100 вроде бы нет. Ну 100 и все, да? Согласовали, по рукам. Добро пожаловать. Приглашаем всех из мира. Рост 176,5 сантиметра. Вес 79 килограммов. Ваш вес выше нормы. Займитесь физкультурой. Желаем вам здоровья. Приходите еще раз. Кыскасы, кыз болсо мен үчүн 100 миң деле беришпейт болчу эч кимчи. Выше нормы. А вы по нации? Бурятка. Бурятка, да? В Бурятии нету, да, такого? Вроде есть. Ну, раньше был, но сейчас в основном молодежка не платит за невесту. А раньше платили и притом оленями, да? Не оленями, не оленями. Деньгами? Ну, деньгами, либо какими-то стадами, табунами. Табунами, да. А там запрос, ну, лет так 20-30 назад какой был? Не слышали? Нет, не скажу. Нет, да? А вы вообще против, да, этого? Против Колыма, я думаю, в этом отношении... Молодежь должна сама себя обеспечивать уже.
кыздарга негизи кыргыздарда канча калың берген турат деп ойлойсуз? Көп эмес, аз эмес, ортосу? 100 000. Аз нормальный 100 000. 100 000, э? А мал жандык жок эле? Жок, мал өзүнчө дейм, ал калың өзүнчө, акчасы өзүнчө да. А сиз кийин болочокто канча сурайын деген оюңуз бар? Же сурабай берген эле аласызбы? Кийин кызым күйөт дегендеби? Бул күйөө тийгиче дагы бир 200-300 болуп атышы. 200-300. Мен, например, менин убагымда мен дачасарга 10 000 менен келген. 2000-жылы. Ошо андан бери азыр 100 000 нормальный да. Бара бара 200-300ге чыгып кетет дейсизби? Же бул салт жоюлуп кетиши мүмкүнбү? Жок, болбойт, ошондой эле болот. Элдин баары эле талаасы кыздардын калыңы кымбат деп адамды жөн эле чочутуп атышабы же чын эле ушундай? Болсо меники талассам болот да. Шартына жараша да. Мисалы азыр көбөйүп деле кетти эми баягы. Негизи берилгени деле оң дечи, анан аябай көп эмес эми. Бир 100 000 тегерегинде болгон эле жакшы го, азыр айланайын дорулаарлап эшип кетти го калың. Анан эми кээ бирөө аны төлөй да албайт да азыркы заманда, кээ бир начар тургандары бар, иши жоктору бар, анан үйлөнбөй жүрө береби. Ошон үчүн баягы ал бийге алдына жараша болуш керек да. Ал туура, бирок андан кийин калыңдалгандан сеп да бермей бар да. Ооба, сеп берет. Ошон үчүн эми калыңды эле кайра сеп кылып бересиң, андан эчтеке ашпайт. Тескерисинче кошуп да калышы мүмкүн. Кошуп да сөз кошосуң. Ошо септи эле эсептеп көрсөң азыр калыңдан өтөт азырчы. Ошентип алыш беришпей эле жөн эле ортодо ушул нерсени алып койсочу. Ошо ортодо эле эми эки жак колунан келгенин берип, үй салып береби, же болбосо жер алып береби, ошентип жаштарга эле эметип койсо жакшы болмок негизичи. Негизи бул жөн эле эки жак жөн эле убара болот да. Келин алган жак деле, кыз берген жак деле жөн эле убара да. Канча убара алчы? Куда тосуп анан сеп бериш деген. Андан көрө ошону балдарга жумшаса эң жакшы болмок. Is it a guy give money for wife? Is it, do you have this? Not money, but they give some money. Food. Тамак берет экен, акча бербейт экен. Акча эмес, тамак берилет экен, э? Жакшы салды экен, кстати. Семья кандай болсо, бай болсо тамак берет экен. Мындай ортодо турса эчтеке бербей эле койсо болобу экен? If something not to give food, money is possible? Yes. Болот эми эч нерсе бербей. Мына жөн эле тамак менен эле утулуп коюшат экен, эч кандай 100 000, 150 000 сомдук калыңдар жок. Калың жок, жөн эле Сингапурда жана Кытай, э? Сингапурда, Кытайда. Түшүндүм. Эмне үчүн Кытайлар 1.5 млрд болуп кетсе калың жок эле бат-баттан үйлөнүшүп атып ошондойчу кыйналып биз көрүшүп жүрбөйт? Эми ашып барса 100 000 бересиз да. 100 000 акчалай. Акчалай. Жандык менен? Жандык менен кыргыздын салты менен эле бересиз да. Эне сүтүн аркы бергисин, ачыбаңдар, сачыбаңдар, коюп коюп. 100 000 сенин оюң боюнча бул жакшы эле? Жакшы эле менин оюм боюнча 100 000. Азыркы заманга? Азыркы заманга. Блин, я не знаю, братан, все по-разному. Ну, в Казахстане как? Ну, блин, минимум штуки 3 дают. Долларов? Да, 2-3 штуки в любом случае. В любом случае, это еще минимум считается? Да, это минимум считается. Ну, у нас, оказывается, в Кыргызстане так считается, то, что у нас талаские девушки самые дорогие. Самые, да? Да, я слышал. Ты в ИТУ? Да ладно, уже полный легет кем лоб изъёдно. Талаские девушки, а в Казахстане есть вот такой стереотип, то, что шымкентский, не знаю, или там? Блин, если честно, я не знаю, я сам отсюда местный. Местный, да? Всю жизнь здесь я. Как бы сказать? Просто знаю мест у нас здесь вот именно. А это ваша девушка? Да. Сколько планируете сами? Блин, не знаю, как получится. Ну, нормально планируем по-любому. Ну, приблизительно. Ну, как, блин, чтобы... Ну, смотри, тут стандарт у нас, оказывается, такой, то, что все парни, ну, 100-150 потолок. Только один такой похвастался на камеру, там миллион я отдам за нее, да? Ну, у тебя чисто есть ли реально? Ну, если честно, блин, ну, не знаю, чтобы там не обидеть никого, ну, штуки 3 бы дал я. Да, без проблем. Это получается 200 штук? Да. Нормально, это сам раз. Это и не много, и не мало, и чтобы никто ничего не думал. А ты, братан, масел, оказывается, 200 штук у нас, мы редко кто-то... Мы, блин, за это, братан, это один раз в жизни происходит. Ну, правильно мыслишь. И потом еще, знаешь, да, то, что придется и с котом еще отдавать там. Да, это я все, да, знаю. Ну, это как положено у нас, это без проблем. В Азии это как положено у нас. А когда планируешь свадьбу? Блин... Ну, еще года 3-4 надо походить. Ну успеешь тогда накопить, да? Все, красавчик. Чоң рахмат.
Жеңген качпай турбайсыз ба? Кетебиз. Я. Биз бул жакта сурап жүрөбүз жаштардан, болочокто буюрса келинчегиңе, келинчегаларда канча калың бересиң деп, же келке сурагандардан бердиң, улуумундарда канча алдыңар деп. Сиз жеңге экен басып кергенден караганда үйлөнгөн экенсиз. Үйлөнгөнмүн. 2 жыл болуп калды, э? Анда недавно экен да, андан бери калың өсө элек, эч нерсе көрө элек, сиз канча бердиңиз? Мен 100 бергем. 100, анан сыкары мал жандык. Жылкы, жакшы. Еще анын үстүнө той дагы. Той албетте. Той болгон, сүт акысы бар, как положено. Баары жакшы. Чоң рахмат байке. Жакшы. Сиздин оюңуз боюнча бул 100 бергениңиз тактап айтып коёюн деген. Бул стандарт деп ойлогонсузбу же кандай карашат? Баргандай мен өзүм шартыма карап бердим да. А негизи кандай деп ойлойсуз? Канча берилиш керек? Стандарт бир коюлуш керекпи же? Стандарт коюлбайт да, ага эмне стандарт коюлмайлы. Көңүлүндө чыккан берет да балачы. Көңүлүнөн чыккан. Кайын жерде ишип соодалашкан жок. 100 беремби и всё. Соодалашкан жок. Өзүм айттым, өзүм бердим. Всё, сон, рахмат. Кыскача сурам жолунун жыйынтыгында Кыргызстан боюнча калыңдын орто эсеп баасы 100-150 миң сом экенин билдик. Албетте ар кимдин ою ар башка болот, бирөө 200, бирөө 100, бирөө 50 деп атты, бирок бирөөсүнө дагы толугу менен каршымын же кошула алам деп айта албайм, себеп дегенде баарыныкы туура. Баарыныкы туура, ар бир адам өзүнүн шартына жараша кылат, аны менен биргеликте көңүлүнөн чыкканын берет. Албетте эч ким ага мынча бер, тигинче бер деп талап да коюшу өзү мүмкүн эмес болуш керек деп ойлойм. Демек Кыргызстанда калың бара бара өсүп атат, анан жана эжекебиз айтып өткөндөй, балким бир 10-15 жылдан кийин 300-400 миңге чейин чыгып кетиши мүмкүн, ошон үчүн эртерээк үйлөнгүлө эле анайындар. Той көп болсун Кыргызында. Чоң суроо, Фрунзе ТВ, кайрадан көрүшкөнчө.